Мен дайыр нерсени сизден сурап алайын. Азыр сиз буга чейин айтып өтпөдүңүзбү? Бүтүн Кыргызстан партиясынын съездинде криминал бийликти башкарып калды депчи. Эми сиз бийликтин курамында сиз да барсыз. Да. Коопсуздук кеңешинин катчысынын орун басары катары ошол маселелерге каршы күрөштүңүзбү? Жок, биздин колубуздан келген жок. Биз башка жумуштарды карап аттык, ал жака бизди жолоткон жок эч ким. Так, ошон үчүн айтып. Бирок мен президент менен сүйлөшкөндө ачык эле айткам. Коррупцияга байланыштуу. Экөөбүз сүйлөшкөнбүз. Ошондо деле айткам мен. Да, азыр мени реальный должностька койгула, мунун баарын токтотуп берем деп. Орун басар катары таасириңиз жетишкен жокпу? Таасирим жетишкен жок. А мисалы ошол криминалдын таасири болушу мүмкүнбү сизде ошо Бүтүн Кыргызстан партиясынын четтетилишинде? Эми мен айтып атпаймынбы, бүгүнкү күндө чечим кабыл алгандардын арасында жанагы кишилердин баардыгы бар. Чечим кабыл алгандар. Вот бүгүнкү күндөгү мафия деп коет. Мафияга утурдук деп атпаймынбы? Ошолордун аябай эмеси чоң, тиешеси чоң. Анткени бүгүнкү күндө мына ошол эле район боюнча айтсак. Азыр жана биографияны ачсаңар, жана биздин чоңдордун көбүн бүт баардыгы район ошто иштеп атканда чогуу иштеген. Жээнбековго чейин иштешкен баардыгы. Жээнбеков анда губернатор эмес болчу. Бүт силовой структуранын биографиясын карасаңар, ошондон бери алар баардыгы шерине да, бир шерине. Достор, бүгүнкү күндө. Ошон үчүн мен айтып атам, даже бүгүнкү күндө эмне себептен Жээнбеков айтып атат? Фактыларды бергилеши, анткени алар башка фактыларды берип атат. Ошон үчүн разночтение болуп атат. Ошон үчүн мен айтып атам, он скорее всего заложник, потому что мен акыркы жолу Жээнбеков менен ноябрь айында сүйлөшкөм. Андан бери сүйлөшүп элекпиз. Кызмат ордуңузда туруп да. Да, вот кеп ошодо болот атпайбы? Бизди вообще чектеп. Коомчулукка ачык айтсаңыз, балким эффект башкачараак болмок. Жок, бир этика деген дагы госслужащийде бар да. Албетте. Бирок азыр эми мындан ары кызматыңызды улантасызбы, эгер талапкер катары катталбай калсаңыз? Мен азыр жок, мен в любом случае чын ачык айтыш керек, мен отставка башына эле бермекмин. Бирок мен бербей айтканым, мен воспитательный кылып атам да госслужащийлерге. Вот, мыйзамдын чегинде баардыгын бүтүрүп туруп, анан кийин отставка кетиш керек. А знак протеста отставка тиги бу деп эшикти тееп кеткен это жигитчиликке деле жатпайт.